Кече Кыргызстан саясий партиясы жаңы лидерин шайлоо үчүн 6-чы курултайын өткөрдү. Ага миңден ашуун делегат чакырылып, алардын арасында жогорку кеңештин депутаттары, убактылуу өкмөттүн айрым мүчөлөрү жана коомдук ишмерлер да жүрүштү. Съезд башталганда эле партиянын буга чейин аткарган иши тууралуу отчет берилип, жетишкендиктер жана эл алдында берилген кайсы убадалар аткарылбай калганы тууралуу айтылды. Биз жакшы мыйзамдарды кабыл алдык. Албетте, көптөгөн мыйзамдар да кабыл алыныш керек эле, бирок ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет дейт кыргызда. Биз дагы да күрөшөбүз. Ошол мыйзамдардын аткарылышына биз дагы чоң салымыбызды кошобуз. Айрыкча социалдык тармакта биз шайлоого аттанып атканда аябай жакшы сөздөрдү бердик эле. Бирок бүгүнкү күндө 100% аткарылбаса да албан-албан көп ийгиликтерди жараттык. Андан соң Кыргызстан партиясынын лидерин тандап алууга кезек жетти. Анткени Канат Исаев Кыргызстан партиясынын жетекчилигине 4 жыл мурда шайлоонун алдында бекитилип, иштөө мөөнөтү соңуна чыгып калган. Бирок саясий кеңеш жаңы лидер катары кайрадан эле жогорку кеңештин депутаты Канат Исаевдин талапкерлигин көрсөттү. Курултайдын жүрүшүндө партиянын негиздөөчүсү Шаршанбек Абдикеримов дагы 2 талапкерди сунуштады. Алар жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков жана депутат Алмазбек Батырбеков. Партияташтар, демократияны немети карап 3 павильону ошол каалагандар шайлап алат. Менин оюм главное биздин мамлекетибиз көтөрүлүп, мамлекетибиз бай болсун. Чоң рахмат. Бирок 2 талапкер тең партиянын жетекчилигинен баш тартты. Бирок сунушка рахмат, мен өзүмдүн ыктыярым менен баш тартам. Рахмат. Мен да өзүмдүн кандидатурамды ыктыяр түрдө алып коюп баш тартам. Чоң рахмат. Жыйынтыгында Канат Исаевдин талапкерлиги 1175 делегат тарабынан жактырылып, партия лидерлигине кайрадан шайланды. Канат Исаев эл өкүлү катары өлкөдөгү маселелерди жакшы билерин айтып, партия жетекчиси катары алдыдагы максаттары менен бөлүштү. Партиянын багытына токтолуп кетсем, биринчи, мамлекеттин биримдиги, президенттин тегерегинде бардык бийлик бутактары ынтымакта өлкөнүн туруктуулугун, өнүгүүсүн камсыз кылуу. Чек ара маселесин түп тамыры менен чечиш керек жакынкы аралыкта. Экономикабызда ата мекендик өндүрүштү колдоо, энергетикага инвестиция тартуу, жаңы гестерди куруу, креативдүү экономика, натыйжалуу башкаруу, Кыргызстан эркин интеллектуалдык аймак программаларын ишке ашыруу зарыл. Курултайдын жүрүшүндө партия лидерин шайлоодон тышкары саясий кеңешке жаңы мүчөлөр да кабыл алынды. Эрмек Атогуров, Жанарбек Токтурбек уулу, НТС.